Сузак районунун Сафаровка айылындагы Жомарт Бөкөнбаев атындагы окуу комплексинин жоюлушуна каршы болгон 20 ашык айыл тургуну бүгүн мектептин алдына нааразычылык акциясына чыгышты. Нааразычылык акциясына чогулгандар аким элге каршы кетсин, комплекстин жоюлушуна каршыбыз деген жазуусу бар плакаттарды кармап турушат. Алар комплекстин жоюлушуна Сузак районунун акими Эрмек Омашев кызыкчылыгы бар экенин айтып, анын кызматтан кетишин талап кылышты. Чогулгандар менен эч ким жол Канжок, Маалымат Булагы, Назар Ньюс. Мадумаров, мурунку президент Атанбаев менен иштешип, андан 100 000 доллар акча алыптыр деген маалымат тарады. Экс-президент менен чын эле бир болууну чечтиңизби? Булардын аверинин жоктугу, коомго ким жат көрүнүп калса, мени ошого жармаштыра коюш керек. 6 жыл бою такыр Атамбаевге жакындаткысы келбеген, Атамбаевди алты жагынан ороп алып, Мадумаров деген бөкөчөнү жолоткусу келбеген азаматтар бүгүн мени Атамбаевге жармаштыра алышпай кыйналып жатышат. Аларда ариет, намыс деген жок, Бакиевге жармаштырып бүтүштү, ал эскирип калды. Кыргызстанга мокочо кылып көрсөтө турган жаңы киши табылып калды эле, ошого сөзсүз түрдө Мадумаров Арфта жабыштырып коюшу керек. Маалымат булагы жаңы ордо. Чүйдө өз апасынан токмок жеп, начар шартта багылып жаткан 4 жаштагы бала боюнча ишти райондук комиссия карап чыгып, аны балдар үйүнө өткөрүү чечимин кабыл алышты. Чүй райондук мамлекеттик администрациясынан билдиришкендей, баланын мындай шартта багылып жатканын алар жүргүзгөн рейдтин негизинде байкашкан. Балдардын зордук-зомбулукка кабылуусун алдын алуу максатында райондун бардык айылдарында социалдык кызматкерлер жана укук коргоо органдары дарыгерлер менен биргеликте рейд жүргүзүлүп жаткан. Рейдтин алкагында 11 январ күнү Искра айыл өкмөтүнүн Карадөбө айылындагы бир үй бүлөнүн жашоо шарты текшерилип, үйдүн ичинде оор шартта тарбияланган 4 жашар баланы көрдүк. Ошондон улам аны медициналык кароодон өткөргөнүбүздө анын денесинен тактар бар экени аныкталган. Үй бүлөдө тайэнеси, апасы жана бала болуп үчөө жашайт экен. Апасы жана тайэнеси Тоң районунда акыл эсинен жабыркаганы боюнча каттоодо экен. Учурда райондук комиссия баланы балдар үйүнө жайгаштыруу маселесин карап жатат деп билдиришти акимияттан. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Кечээ 20 январда саат 22:00 чамасында Бишкектеги онкологиялык илдетке чалдыккан балдардын хосписинде баласы менен жаткан келинди күйөөсү сабап кеткен. Бул тууралуу аталган хосписттин негиздөөчүсү Динара Аляева билдирди. Анын айтымында коомдук тартипти бузуп, аялын сабаган жаранды милиция кызматкерлери саат 24:00 келип кармап кетишкен. Бирок аялы сабалган боюнча билдирүү келип түшсө дагы укук коргоо органдары өздөрүнүн тилинде семейка деп коюп, 1 сааттан кийин кое беришкен. Аталган жаран баласы менен жаткан келинди ооруканага келип күндө сабап кетет. Ал кечээ милиция кызматкерлери кое бергенден кийин кайра клиникага келип, тосмосун талкалап, терезелерди такылдатып тынчтык берген жок. Ушундай жарандын айынан хоспис суткасына 17 000 сом берип күзөтчү жалдоого аргасыз болгон, дейт Динара Аляева. Маалымат булагы Назар Ньюс. Кечээ 20 январ күнү Ош шаарынын Амир Темир аймактык кеңеши аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга акысыз көмүр таратты. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Тактап айтканда, жалпы 42 үй бүлөгө 25 тонна көмүр таратылды. Буга чейин шаар башчысы муктаждарга дайыма жардам берүүнү демилгелеген болчу. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Атбашы районунун Атбашы айылындагы уйлар таштанды салуучу урнаны чачып, көчөлөрдү булгап келишет. Бул тууралуу айыл тургундары билдиришти. Алар мындай көрүнүшкө кайдыгер карабай тиешелүү чараларды көрүү керектигин айтышты. Себеби акыр чекирди жеген уйлардын сүтү дагы булганып, ар кандай ооруларды козгошу мүмкүн. Ал эми бул сүрөттөрдү аймактык кабарчы тартып алган. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Мындан ары Тажикстандын мамлекеттик телеканалдары көркөм тасмаларды катуу текшерип, уяттуу көрүнүштөрү бар кадрларды алып салышат. Телеканалдардын жетекчилиги фильмдердеги интим кадрлар улуттук баалуулуктарга доо кетирет деп эсептейт. Бул демилгени бир жыл мурда эле Тажик фильм киностудиясы көтөргөн. Тажик фильмдин жаңы уставында кино тасмаларды адеп ахлакты коргоо жөнүндөгү атайын пункту өкмөт колдоду. Ага алек киностудия эми тасма тартып гана тим болбой, жергиликтүү жана чет элдик фильмдерди
жердеги уяттуу көрүнүштөрдүн алынып ташталышын көзөмөлдөйт. Тажик режиссёру Искандар Усман бул демилге интеллектуалдык жеке менчик жөнүндө мыйзамга карама-каршы келет деп эсептейт. Анын айтымында бул аракеттерден майнап чыкпайт. Совет доорунда ушундай чара көрүү мүмкүн эле. Азыр болсо интернетте көптөгөн ачык фильмдер бар, деди Усман. Четелдик тасмалардагы интим көрүнүштөрүн кыркып салуу тажрыйбасын Өзбекстанда көп жылдан бери колдонуп келатат. Thank you.